Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Анжелика кийинүү стилин Айчүрөк Иманалиевага окшотом деп. Ырчы Анжелика өзүнүн сулуулугун гана эмес, кийинүү стилин да жоготпой, заманбап кийимдерди терип кийет. Бул ирет өздүк баракчасына ак куу сымал көйнөк кийип түшкөн сүрөтүн Инстаграм баракчасына жүктөп, достору менен бөлүштү. Анда интернет колдонуучулар «Сага баардык кийимдер төп келет», «Ак куу кызсың, кыйынсың» деген сындуу пикирлерин жазса, айрымдары Айчүрөк Иманалиеваны белгилеп, «Кийими сиздин стиль го» деп жазганга да жетишкен. Маалымат булагы: Аргумент KG сайты. Шайыр Касымалиева: «Бош боло калганда эле бетиме маска жасайм. Кызым косметолог болгондуктан, сулуулук жагынан менде көйгөй жаралбайт. Бетимдин териси начарлай баштаганда эле үйгө келип, бир заматта куурчактай сулуулап салат. Ошентсе да бош боло калган учурда үйдөн да ар кандай маскаларды жасоодон тажабайм. Мен дайыма колдончу ыкмалар төмөнкүлөр: бир аш кашык быштак, бир чай кашык бал, бир жумуртканын сарысын аралаштырам. Анан марлиден бетимдин түзүлүшүнө жараша кесип алып, аны суу менен нымдап туруп, бетиме жабам. Андан соң даяр массаны марлинин үстүнөн бетиме сүйкөп, 20 мүнөттөн кийин жууп салам». Кийинкиси: сабизди кыргычтан өткөрүп, ширесин сыгып алабыз. Ширени пахта тампонуна сиңирип, массаж кыймылдары менен бетке сүйкөйбүз да, 10 мүнөттөн кийин жууп салабыз. Маалымат булагы: Аргумент KG сайты.